Салам, достор! Мен азыр заказымды алып келдим. Мурунку каталогдо мен шаг жапканым үчүн компания Фаберлик мага ушул наборду 100 сомго болгону 100 сомго берди. Набордун ичинде помада, мына оозумда турган. Цвети жакты мага аябай. Цветин, кстати, өзүбүз тандайбыз. Тональный крем матирующий, удлиняющий тушь и карандаш для глаз. Андан сырткары мен мурунку каталогдо 50 балл жасагам. Аны мен бонуска алмаштырып алдым бекерге, подарокко. Мага бир кыз краска заказ кылган болчу, Анжеликанын чачындай цвет болсун деп. Мен ушул цветти тандадым. Эки краска мага бекер берди. Мен муну 300 сомго уже сатам. Андан сырткары промодон мен мобул крем для рукту алдым, лемонграсс деп, аябай жыты сонун экен, 55 сомго болгону крем для рук. И зубный пасталар мага заказдарым болчу, аларды мен вот 63 сомдон алдым могул эки зубный пастаны. Каталог баасы 150 сом, где то ошондой. Булардын да каталог баасы 100дөн ашат, а мен болгону 55тен алдым. Акция болуп аткан экен эле, төрт штук алып койдум. Андан сырткары промодон мен моундай шампуньдарды таап алдым, арзан, 100 сомдон, а каталог баасы 210 сом деп турат. Мен могул шампуньду колдонуп көргөм, Бриллиант Эйч деп. Бул для возрастных волос, уже чачы түшө баштагандар колдонсо болот. Маскасы менен аябай жакшы шампунь, маскасы менен чогуу колдонуш керек. Мен болгону 100 сомдон алдым. Андан сырткары промодо мындай самындарды мен 29 сомдон алдым. И эң жакшы заказдардын бири мына бальзам с черникой, зренияга жардам берет экен. Зрение меники аябай начарлап кетти мына төрөгөндөн кийин, особенно үчүнчү балам төрөгөндөн кийин зрениям өтө түшүп кетти. Отзывдарды окусам, аябай сонун отзывдар турат, зренияны жакшыртат деп. Эми күндө ичип көрөм, анан силер менен бөлүшүп турам эмне болгонун. Анан жакшы заказдардын бири бул кальций, коралловый кальций. Менин кичинекей балам 8 айлык, бирок бир да тиш чыга элек. Анан кызым бою кичинекей, биринчи класска барган, анын да бою кичинекей. Ошол айтты врачыбыз, кальций жетишпейт, кальций ичир балдарыңа деп. Ошого мен могу кальцийди заказ кылдым. Муну общий эле семьябыз менен ичели деп чечтик. 1,5 литр сууга бир пакет салынат экен, бунун ичинде 12 пакет. Ошондо бул бизге 12 күнгө жетет. Эки пачка алдым мен, жарым айга жетет. Ошо эффект болобу, болбойбу, көрөлүчү. Ошо Фаберликтен подаркаларды алыңыздар, шагтарды жабыңыздар, өзүңүздү караңыз, сулуу болуңуз жана бай болуңуз. Ушуларды эле башкаларга айтып койсоңуз, башкалар дагы ушинтип подарка, белек алып атып, сулуу болуп атып, сиз дагы пайда көрөсүз, өзүңүз, ал дагы пайда көрөт. Ошондуктан Фаберликти сүйөбүз, продукциясын колдонобуз.